Саламатсыздарбы? Кол менен сүрөт тарткан, жазган приложениени көрсөтүп берейин сиздерге. Муну Play Market'ten англис тилинде беним деп жазып аласыңар. Менде болгон үчүн бул жерде открыть дегенди эле басып коебуз. Мынакей менде бар. Бул жерде сиздер көрүп тургандай мындай эки нерсе турат. Биз ошонун project деген жагын басып алабыз. Мына бул жерди басып алабыз дагы. Ушул жагына киребиз. Плюсту басабыз. Бул жерге тартыла турган видеонун атын жазабыз. Мисалы, энеке деген видео тартсак, биз create movie дегенди басып баштайбыз. Мындай беттер ачылды. Бул жерде мына биринчи бетке белгиге тийбейбиз, экинчи белгиге тийбейбиз. Биз мына үчүнчү, төртүнчү белгилерди колдонуп баштайбыз. Бул жерден мынакей бул белгини бассак, мындай чыгат. Энеке алтыным деп жазалы, мисалы. Мындай тема койдук. Бул жерде мынакей түстү тандап алсак, шрифттерди тандап алсак болот. Мынакей бул жерден мисалы мындай түстү тандап алдык. Андан кийин бул смайликти бассак, мындай чыгат. Бул жерден ар кандай смайлик сүрөттөрдүн түрлөрү бар. Кааласак ушул жерде алабыз, мисалы. Бул жерден биз мындай сүрөттү алалы. Бул стрелканы бассак, мындай белги чыгат. Чоңойтсок болот, кичирейсек болот. Андан кийинкиси бул түстөрдү берет, досканын түсүн бере турган. Мынакей ушундай. Ар кандай түстү бере турган. Ал эми андан кийин мынакей нотанын сүрөтү турат. Бул жерден биз музыка кошо алабыз. Муну басканда биз өзүбүздүн файлдарыбызда жүктөлгөн музыкалар болсо, биз ошолорду кошсок болот. Мисалы, угуп текшерип алабыз аны. Мына жерден басып, биз угуп текшерсек болот. Ошончо калтырып, бул жерден бул плюсикти басып туруп калтырып коебуз. Андан кийин бул жерде колдун сүрөтүн бассак, бизге ар кандай колдорду берет. Кааласак ушулардын бирөөсүн алабыз. Андан кийинки белги бизге барак кошуп берет. Муну басканда бул жерден плюсикти басканда, плюсту басып, биз баракты кошуп алабыз. Мынакей. Ага да текст жазабыз. Мисалы, бул жерге апам мугалим болуп иштейт дейли, мисалы. Апам мугалим. Бул жерден да ар кандай түстөрдү койсок болот. Дагы деле сүрөт коебуз. Мисалы, кандай сүрөт коебуз азыр бул жерден карап. Ушундай сүрөт койсок, ар кандай сүрөттөрдү эгерде өзүбүздүн галереябыздан койсок болот, мисалы. Бул жерден мынакей галереябызда мындай сүрөттү коюп алсак болот. Кааласак муну өчүрүп да коебуз. Муну коюп койсок болот. Алып коюп алабыз. Андан кийин бул жерден текшерип койсок болот.
жерде жаксам да алып, эң артында мынакей бул жерден камеранын сүрөтү турат. Ушуну басып койсок запись болот. Make movie деген жерди басабыз. Мынакей бул жерде запись болуп атат. Запись болуп бүткөндөн кийин 4 бурчтукту басабыз да эң үстүндөгү мындай жерди бассак мындай белги чыгат. Ошол жерден биз бул жерди басабыз. Шамови. Бул жерден YouTube каналга да жүктөсөк болот, же WhatsApp'ка жүктөп да койсок болот. Кааласак WhatsApp'ка жүктөсөк болот, мисалы. Мынтип кетирсек болот.